Саламатсыңар балдар. Ишти жакшы маанайда баштоо жарымын аткарганга барабар. Бири-бирибизге жагымдуу маанай тартуулоо менен сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз тили 9-класстарда. Балдар, бүгүн сабак эмне жөнүндө болот деп ойлойсуңар? Келгиле, чогуу видеороликти көрөлү. Видеороликти көрүп жатып, бүгүн сабак эмне жөнүндө болорун божомолдогула. Божомолуңарды дептерге жазгыла. Балдар, видеороликти көрдүңөр. Божомолуңарды салыштыргыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы туризм. Кыргызстандагы экологиялык туризм. Грамматикалык материал, бүрөнчөй аныктоочторду колдонуу. Бүгүн сабакта бүрөнчөй аныктоочторду колдонуп, Кыргызстандагы жаратылыш парктары жана коруктар жөнүндө айтып бересиңер. Кыргызстандагы туризмдин түрлөрү, анын ичинен экотуризм жөнүндө маалымат аласыңар. Азыркы учурдагы Кыргызстандагы экологиялык туризмдин абалын анализдеп, жыйынтык чыгарасыңар. Балдар, бүгүнкү сабактагы жаңы сөздөр менен таанышабыз. Жаңы сөздөрдү сөздүк дептериңерге жазгыла. Корук, шалба, сүйүүчү, кашкалдак, чулдук, таанымал, баалуулук, шаркыратма. Келгиле, жаңы сөздөрдүн маанисине токтололу. Корук, кооз корук. Корук коргоого алынган жаратылыш аймагы. Шалба. Бийик туулуу шалба. Шалба көп жылдык калың чөптүү нымдуу жер. Сүйүүчү. Балдар, синонимине көңүл бургула. Сүйүүчү жакшы көрүүчү. Экотуризмдин сүйүүчүлөрү. Чулдук, кашкалдак. Булар Кыргызстанда коргоого алынган сейрек кездешүүчү канаттуулар. Таанымал. Синонимдерине көңүл бургула. Таанымал белгилүү, тааныш, мурдатан белгилүү. Кыргызстан таанымал өлкө. Баалуулук. Сөздүн уңгусуна көңүл бургула. Ба. Эмне? Баалуу кандай? Баалуулук эмне? Өлкөбүздө экологиялык эстетикалык баалуулугу менен өзгөчөлөнгөн мамлекеттик жаратылыш парктары, коруктар бар. Шаркыратма. Шаркырап аккан шаркыратма. Жардан же бийиктиктен агып түшкөн суу. Балдар, келгиле, жаңы сөздөр менен сүйлөм түзүп көрөлү. Корук.
Кыргызстанда коруктар кооз, шалба, жаратылыш парктарында бийик тоолуу шалбаалар, дары чөптөр өсөт. Сүйүүчүлөр, экотуризмдин сүйүүчүлөрү Кыргызстандын табиятына кызыгышат. Балдар, убакыт берейин, өзүңөр калган жаңы сөздөр менен сүйлөм түзүп көргүлө. Азаматсыңар балдар. Балдар, туризм деген эмнеде ойлойсуңар? Туризм өлкө менен таанышуу, билүү жана эс алуу максатында саякаттоонун бир түрү. Ошондой эле туризм спорттун бир түрү. Ден соолукту чыңдоо, организмди машыктыруу жана денени чыңалтуу максатында жүрүштөргө чыгуу. Француз тилинен которгондо сейилдөө, сапарга чыгуу дегенди билдирет. Кыргызстанда туризмдин төмөнкүдөй түрлөрү бар. Этнотуризм, тоо туризми, альпинизм, трекинг, жөө саякаттоо, рафтинг, суу туризми, курорттук ден соолукту чыңдоо туризми, экологиялык туризм. Туризмдин негизги түрлөрүнүн бири экологиялык туризм. Экологиялык туризм туристтин жаратылыштын экологиялык таза жерлерине, дээрлик адам баспаган корук жерлерге жана мамлекет тарабынан корголуучу жана өнүктүрүлүүчү жаратылыш объекттерине баруу. Демек, балдар, экологиялык туризмдин негизги предмети бул жаратылыш парктары жана корук жайлар болуп эсептелет. Кыргыз жеринде да туристтерди суктандырган кооз жаратылыш парктары жана коруктары бар. Бу өлкөбүздүн картасы. Картада коруктар жашыл түс менен берилсе, мамлекеттик жаратылыш парктары торчо белгиси менен көрсөтүлгөн. Картадан Кыргызстандагы кооз жерлердин кайсыл жерде жайгашканын көрсөк болот. Эгерде силер Сарычелек коругуна баргыңар келсе, анда Жалал Абад областына жол тартасыңар. Картага 8 корук, 9 мамлекеттик жаратылыш паркы түшүрүлгөн. Бирок, балдар, картага түшпөй калган корук жайлар жана мамлекеттик жаратылыш парктары бар. Картага түшүрүлгөн коруктар: Ысык көл коругу, Сарычат ээр таш коругу, Нарын, Беш Арал, Падыша Ата, Каратал Жапырык, Сарычелек, Кулун Ата коругу. Балдар, билесиңерби? Сарычелек, Падыша Ата жана Беш Арал коруктары ЮНЕСКОнун тарыхый мурастар тизмесине киргизилген. Ал эми булар картага түшүрүлгөн мамлекеттик жаратылыш парктары: Кыргыз Ата, Карашоро, Беш Таш, Ала Арча, Каракол, Чоң Кемин, Саймалы Таш, Салкын Төр, Кырчын мамлекеттик парктары. Балдар, эмне үчүн туристтер Кыргызстандын жаратылыш парктарына, корук жайларына барышат? Ал жактан алар эмнени көрүшөт деп ойлойсуңар? Бул суроого жоопту тексттен табасыңар. Ошондуктан келгиле текстти көңүл коюп окугула. Кыргызстандагы экологиялык туризм. Кыргызстан дүйнөдөгү жаратылышы эң кооз, бийик тоолуу өлкөлөрдүн бири. Өлкөбүздө экологиялык
эстетикалык баалуулугу менен өзгөчөлөнгөн мамлекеттик жаратылыш парктары, коруктар бар. Аларды жаратылышты коргоо, ден соолукту калыбына келтирүү максатында пайдаланабыз. Жаратылыш парктарында, коруктарда уникалдуу табигый арча, карагай токойлору, шалбаалар жана башка дары өсүмдүктөр өсөт. Тоо чокусундагы көлдөрдүн, шаркырап аккан дарыялардын, шаркыратмалардын, дарылык касиети бар минералдык суулардын агып турганына күбө болосуң. Ысык көлү өзүнчө бир керемет. Кыргызстандын кызыл китебине кирген сейрек кездешүүчү илбирс, сүлөөсүн, марал, чулдуктар, кашкалдактар, аккуулар кездешет. Маданий жана тарыхый баалуулукка ээ болгон көп сандаган петроглифтер сакталуу. Ошондуктан адам баспаган кооз табиятта ден соолугун чыңдоо, таанып билүү, эс алуу максатында экотуризм сүйүүчүлөрүнүн саны көбөйүүдө. Балдар, суроолорго жооп бергиле. Эмне үчүн туристтер Кыргызстандын жаратылыш парктарына, коруктарына барышат? Ал жактан алар эмнени көрүшөт? Жаратылыш парктары, коруктар эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Экологиялык туризмди өнүктүрүүдө жаратылыш парктардын, коруктардын орду кандай? Балдар, текст боюнча тапшырмаларды аткаргыла. Сүйлөмдөрдү туура курагыла. Жаратылыш парктарында, коруктарда уникалдуу табигый арча карагай токойлору, бийик тоолуу шалбалар жана башка дары өсүмдүктөр өсөт. Үлгүнү карап тапшырманы аткаргыла. Сүйлөмдөрдү текшергиле. Балдар, кийинки тапшырманы аткаралы. Төмөнкү сүйлөмдөрдүн туура катасын белгилегиле. Туурасына Т белгисин, катасына К белгисин койгула. Келгиле, жообуңарды текшергиле. Экотуризм ден соолукту калыбына келтирет. Туура. Жаратылыш парктарындагы карагай, арча токойлору адам тарабынан өстүрүлгөн. Ката. Жаратылыш парктарындагы карагай, арча токойлору адам тарабынан өстүрүлгөн эмес. Алар табигый. Жаратылыш парктарында, коруктарда сейрек кездешүүчү жаныбарлар
өсүмдүктөр кездешет. Туура. Экотуристтер сейрек кездешүүчү жаныбарларды атууга келишет. Ката. Сейрек кездешүүчү жаныбарлар коргоого алынган. Коруктар тарыхый, маданий баалуулукка ээ эмес. Ката. Алар баалуулукка ээ. Жаратылыш парктары экологиялык, эстетикалык баалуулугу менен өзгөчөлөнөт. Туура. Балдар, кийинки тапшырманы аткаруу үчүн схемага көңүл бургула. Жаратылыш парктарында, коруктарда уникалдуу табигый арча, карагай токойлору өсөт. Кандай токойлор? Уникалдуу табигый. Кайсы токойлор? Арча, карагай токойлору. Балдар, эске түшүрөлү. Бир өңчөй аныктоочу бир сүйлөмдөгү эки жандан көп аныктоочтор. Алар бир заттын сапатын, санын жана башка белгилерин, касиеттерин мүнөздөп аныктайт. Суроолору: кандай, кайсы, кимдин, эмненин? Мисалы: Кыргызстанда көрктүү кооз коруктар бар. Кандай коруктар бар? Көлдөрдүн, дарыялардын, суулардын баары кооз. Эмнелердин баары кооз? Аныктоочторду кандай түшүнгөнүңөрдү тесттик тапшырманы аткаруу менен текшергиле. 3 варианттын бирөөсүн тандагыла. Балдар, билесиңерби? Коруктар эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Ар бир коруктун өзгөчөлүгү бар. Мисалы, Ысык Көл биосфералык коругу көрүктүү жана кооз. Себеби, Ысык Көлдө сууда сүзгөн, суу жээктерине байырлаган канаттуулардын 100 миңге жакын түрү кышташат. Алар чулдуктар, кашкалдактар, чүрөктөр, кыл куйруктар, өрдөктөр, ак куулар, ак чардактар жана башкалар. Нарын коругу көрктүү жана кооз. Себеби, нарын коругунда карагай токойлору өсөт. Кыргызстандын гана аймагына мүнөздүү Тянь-Шань маралдары, эчки текелер, аркарлар, эликтер, аюулар жашайт. Балдар, Беш Арал, Сарычат Эрташ, Каратал жапырык коруктары эмнеси менен кооз жана көрктүү экендигин өзгөчөлүгүн кошумча булактардан таап жазгыла. Бул тапшырманы аткарып, мугалимиңерге текшерткиле. Балдар, келгиле, жаратылыш парктары менен таанышабыз. Таблицага көңүл бургула.
Диалогту чогуу окуйлу. Саламатсыңбы, Жорж? Саламатчылык асан. Кыргызстанга кош келиңиз. Кыргызстанда кооз көрктүү жерлер көп. Мени сейрек кездешүүчү жаныбарлар кызыктырат. Сиз менен Бешташ жаратылыш паркына баралы. Анда Илбирс, Бүркүт, Евразия сүлөсүнү, Гималай жорусунун байралып жүргөнүн көрөбүз. Балдар, жогорку таблицаны колдонуп, диалогту толуктап жазгыла. Балдар, силер Кыргызстандагы кайсыл жаратылыш паркына же коргуна баргыңар келет. Кептик таянычты пайдаланып, өз алдынча диалог түзгүлө. Түзгөн диалогуңарды мугалимиңерге текшерткиле. Балдар, силер кандай ойлойсуңар? Кандай жыйынтык чыгарсак болот? Кыргызстанда экотуризм кандай өнүккөн? Өз оюңарды аргументтештирип, жыйынтык чыгаргыла. Бул тапшырманы аткаруу үчүн үлгүгө көңүл бургула. Менин оюмча, Кыргызстанда экотуризм жакшы өнүккөн. Себеби, өлкөдө кооз, уникалдуу, табигый арча, карагай токойлуу, бийик тоолуу, жаратылыш парктары жана коруктар бар. Адам буту баспаган кооз табиятта эс алууга, ден соолугун чыңдоого болот. Менин оюмча, Кыргызстанда экотуризм жакшы өнүгө элек. Себеби, Кыргызстан таанымал өлкө эмес. Туристтик объектилерге алып барчу жолдордун сапаты начар. Балдар, бүгүн сабакта алган билимиңерди карточкалардын жардамы менен баалайбыз. Ар бириңер өзүңөрдү так, ачык айкын баалоого аракет жасагыла. Өзүнө туура баа бере алган адам катачылыктарын оңдоп, ийгиликке жетет. Ийгиликке жеткен адамдар уагында өз мүмкүнчүлүктөрүн колдонгон адамдар. Силердин бүгүнкү мүмкүнчүлүгүңөр талыкпай билим алуу. Бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбагыла. Ушуну менен сабагыбыз аяктайт. Саламатта калгыла. Көрүшкөнчө.